кулактын угуусун жана башка айрым медициналык анализдерди Медэкспо Кыргызстан 2024 көргөзмөсүндө бекер текшерүүдө иш-чара медициналык жабдууларды жана дары-дармектин көргөзмөсүнө айланбай катышуучулар үчүн ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берди. Biz uygulayan süre borboru medin kuskus, biz özümüzün görgözümü, bizde kanday uslugalar var oşanı görgözü maksatında geldik. Andan sırtkarı katışu uçurunda bekir kulağın uğusun teşeri bolat. Söz türde bu çoğun durgu gana teşeri, ancakini kişineke baldarga al uqtatu jolu men teşerik gerek bolat, toys kayısı jolu menin, bu 5 yaşka çeyinkiler. Al bizim centerde boluşu gerek. Al eme bu jerde tolka çoğun durgu bekir uğusun teşeri beriz. Уникалды УЗИ исследованияларыбыз бар. Анын бири УЗИ нервов делет. Майда УЗИ нервтерди биз карап, ошолордун дарттарын аныктап, неврологторго жардамыбызды тийгизебиз. Андан тышкары майда муундарды, санжа муундарды ошолорду УЗИ кылып, аларды аныктап бере алабыз. Бул жакта бизге тийген пайдасы биз ушу өзүбүздүн жасаган УЗИ-лерибизди, өзүбүз жасаган услугаларды элге көргөзүп, анын ичинде башка биздин коллегалардын, башка биздин компания коллегалары менен опыт бөлүшүп, бири-бирибизге тажрыйба беребиз. Бул көргөзмө медицина тармагындагы Борбор Азиядагы 5 ири көргөзмөнүн бири катары таанымал. Ал саламаттык сактоо тармагындагы адистер үчүн башкы иш-чара болуп саналат. Медэкспо Кыргызстан 2024 бул тармактын лидерлери менен жолугушуу, тажрыйба алмашуу жана медицина тармагындагы акыркы жетишкендиктерди жана технологияларды тартуулоо үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүк. Эндоскопия, хирургия, полный гинекология жагынан кальпоскопиялар бар. В общем, ушу көп нерселер алып келип биздин кыргыз элибизге көрсөтүп, эмне представителдердин компаниялардын баарына көрсөтүп, бүт жакшы жактарын көрсөтүп кетели деп, ошол себептен ушу выставкада участие болуп атабыз. Бүгүн уже бир 2-3 аппарат алып кетишти. Выставкадан сразу контракт түзүп, сразу жактырып, сатып алып кетишет. Биз уже выставка бүткөндөн кийин алып барып коюп беребиз. Биз Кыргызстанда эң чоң ортопедиялык дүкөн ачтык. Ал жакта 1,5 миң түрлү буюмдарды койдук, баштан баштап аягына чейин. Бул себеп неден бул ачып калдык? Биз мурун ушу аптекаларга таратылганда мындай болгон. Адамдар доктор жазгандан кийин бир нерсе керек болгондон ар жерден издеп келишкен да. Бир аптекага барат, ал жактан бир нерсесин алат, да бир жерге барат, да бир нерсесин алат. Бир күн кортушкан. Анан ошол көйгөйү чечиштин баардыгын бир жерге чогултук. Быйыл көргөзмөгө 10 өлкөдөн 80ден ашуун компания катышат. Катышуучулар Белоруссия, Италия, Пакистан, Польша, Орусия, Кытай, Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Жапония өлкөлөрүнөн келди. Көргөзмөдө семинарлар, мастер-класстар, жаңы технологиялардын жана жабдуулардын презентациялары менен уланат. 30 мартта 2023 жылы Садырны Кожоевичтин проекти боюнча кыргыз формасы ачылган. Азыркы кезде ушул 80 компания 10 өлкөдөн келген заводдон өзүнүн продукцияларын алып келишип, өзүнүн медицинский изделиелерин алып келип алып, ошол жерден көрсөтүп, и бул жерден биз заводдор менен контракт түзөбүз. Бул кыргыз здравоохранениясында саламаттык сактоо жагында чоң ийгиликтер болот, себеби буга чейин баардык дары-дармектердин баардыгын, оборудованиялардын баардыгын фарм компаниялар алып келип аткан. Сапаты дагы, баасы да абдан чоң болчу. Азыр биз болсо бүгүнкү ушундай уюштуруп аткан өз эксперт менен баардык компанияларды чакырдык. 10 өлкөдөн келди, 80 компания, 80 заводдун представителдери 3 күн ичинде биздин кыргыз фармациянын жетекчилери менен, эксперттер менен жолугушуп, алар менен договор түзүп, контракт түзүшөт. Кийинки ошол заводдон дары-дармектерди, медициналарды, оборудованияларды непосредственно заводтан алып келет. Бул деген бул сапаттуу и баасы дагы арзан болот. Саламаттыкты сактоо жумалыгынын өзгөчөлүгү өлкөнүн саламаттыкты сактоо системасынын сапаттуу жана эффективдүү иш алып баруу маселелерин талкуулоо үчүн медициналык адистерди мамлекеттик органдардын, бизнес чөйрөлөрдүн жана коомчулуктун өкүлдөрүн бириктирүү мүмкүнчүлүгү болуп саналат. Форум ошондой эле тажрыйба алмашуу, ата мекендик жана чет элдик акыркы жаңылыктар менен таанышуу, ошондой эле ишкердик байланыштар жана маанилүү келишимдер үчүн уникалдуу аянтчаны түзүп берет. Мы в этом году первый раз здесь в
Кыргызстане. Вот. Биз быйыл Кыргызстандагы көргөзмөгө биринчи жолу келдик. Орусиянын медициналык жабдыктарын өндүрүүчүлөр 20дан ашык физиотерапия жана калыбына келтирүү жабдууларды сунуштайбыз. Өзүбүздүн тажрыйба менен бөлүшүп, ар кандай басуу жөндөмдүүлүгүн калыбына келтирүүчү неврологиялык жана жүрөк оорусу менен жабыркагандарды кайра калыбына келтирүү жабдууларын алып келдик. Кыргызстанда да бул тармак өнүгөт деген ишенимдебиз. Ден соолугунан жабыркаган адамдарды кайра социалдык активдүү турмушка кайтаруудагы таасирдүү дарылоонун этаптарын айтып берүүгө жана ар дайым бул жаатта тажрыйба алмашып кызматташууга даярбыз. Көргөзмөнүн жүрүшүндө катышуучу компаниялар инновациялык медициналык жабдуулардын диагностика, хирургия жана реабилитация үчүн жабдууларды, ошондой эле медициналык бардык багыттар үчүн башка өнүмдөрдү жана кызматтарды көрсөтүшөт. Айчолпон Мукашева, Үсөн Камчыбек уулу 7-канал.